Assalamu alaikum. Жалпы Кыргызстандык мекендештер. Assalamu alaikum. Жамаат туугандарына бүгүн кайрымдуулук бак отургузуу иш-чарасына мына ушул Жайыл психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесине келдик. Бул жерде такай 250 аял жашайт. Бардыгы психикалык жактан жабыркаган энелерибиз, эжелерибиз, карындаштарыбыз ушул жерде дарыланып жашашат. Туугандар, биз мына ушул жерге көчөт отургузганы келдик. Мына ушул кайрымдуулук көчөт отургузуу. Туугандар, мына ушул көзүңүздөр көрүп аткан алма бактардын бардыгын эртеге коро болду дегиче мына ушул эже апайларыбыз жеп коет экен да. Витаминоз. Шунчалык витаминоз экен да. Мына азыр мына келдик. Азыр мына Темирлан Ахматов ушул кайрымдуулук акциясын уюштурган жигит. Ушул сүйлөп атат. Жакта көптөр билишпейт. Анан алысыраак тоо көп болот деп биз жака келип атабыз. Чоң рахмат мына келген азаматтарга. Жол көчөт болот экен. Анан ошондуктан урматтуу көрүп азыр биздин да студенттерибиз кечи кармалап атат. Бирок адашып калган окшойт. Атайын ошол Султан Мамбеткалиев атты университеттин жамааты келишкен. Кудай буйрса. Анан мен ырастык билдирейин деп атам. Мынакей Азамат байке, Тимур байке, Ахмат байке, Абдулла Ташиев өзү келди оштон. Үмөткул Аксакал, Руслан буйрса. Анан ушул буйрса оң жакка көчөт отургузабыз. Былтырлар бул жакка көчөт отургузганбыз. Буйрса жакка отургузабыз. Азыр сиздер менен балким ушул жака барып кашыкларын казып, анча кече жамгырда жабыйбыз да кече келип кеткенбиз. Ошол жака өтө берсек, жүрүңүздөр. Жүрүңүздөр. Жамгыр жабыйса кече айт, бияк катуу жайт. Assalamu alaikum tуугандар, daha bir жолу. Мына ушул жерде секирип кетпесин деген да. ошол секирип кетпесин деп тозот. Булар эми психикалык жактан жабыркаган аялдар да. Бул жерде ар кандай эме болушу мүмкүн. Жыгылып кетиши мүмкүн. Же дагы бирдеме ошоларды карады. Алла Таала бизге ушул эс акыл бергенине шүгүр. Биз акылдуу кылып, биз деген мына ушул акыл эси кылып, ушул оорутпай, акыл эсибиз менен жүргүзгөнүнө шүгүрдөшүбүз керек. Бул акыл эс бул эң чоң байлык. Демек буларга тосуп коюш керек. Зыян келтирбей турган Ооба, коросунан эле жууп салып турбайбы? ооба, булар эми баягы ооруганда, ооруйт кийин булар жегиси келе берет экен да. Анан алып берейин десе, бул мекеменин буларга алма сатып бергени, апельсин, черешня, өрүк сатып бергени, буларда каражат жок да. Витаминоз страшный экен да. Байкуштарда витамин жегиси келет экен. Ошого мына эл багыш коому, анан Иман Нуру фракциясы, Борбор Азия багбандар биримдиги уюштуруп, мына ушул жерлерге бак отургузуп берүү акциясын баштаганбыз. Мекемелер, сулар, садик, мектеп, лицейлер баары суу менен камсыздалган. Ооба. Ошон үчүн ошол жерге приоритеттүү кылыш керек. Ооба. Туура айтасыз. Биз алиги союз малда садикте жүргөнбүз, компот ичкенбиз, Ооба. толганбыз. Ооба. Азыр бир садикке барсаң, ошо мен мисалы өзүм турган садикте жок да, курган. Ооба. Бул суулар бар. Ооба, ошолорду кайра жандандырыш керек да. Кече жакында профлицейлердин тамак ашын көтөрүп койду. 100 сом. Бекер, мамлекет.
Мына. Алар өзүнчө чарба өткөзсө болот го. Мына караңыздар, мына ушул жерде стационарда ушул дарыланган эжекебиз мына ушул бактардын түбүн ото чөптөрдөн арылтып мына жерде ушул оорулуу бир жакшына биздин бир туугандарыбыз. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Мына ушулар иштеп атышат, аракет кылып атышат. Жакшынакай баардыгы жакшы, кандайсыздар? Мына бизге аралашып, байкуштар. Биз келсек сүйүнөт, кадимкидей жаш балдардай сүйүнүп, киши келсе сүйүнүп, бизди зыярат кылып атат деп байкуштар. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Жакшы, жакшы. Бак отургузуп атасыздар. Ай азаматтар. Ай молодцы. Буларды көп тартпайлай коелу, мынаяктарды тартып коелу. Жакшы, жакшы. Ай молодцы. Саламатчылык. Мына. Мына ушул жерлерге бак отургузабыз азыр. Мына жалпы биздин келген жамаат, мына ушул больницада дарыланып аткан апай эжекелерибиз баардыгы биригип ушул бак отургузууну колго алып атабыз. Кудай кааласа азыр бакты бат-бат отургузуп, көрүңүздөр, мына жерге жерлер дайындалган. Ошондо биз 2 жыл мурун келгенде мына жерде бир эски бир имарат бар эле. Ошону полностью снастетип, мына ушул Индомдун дирекциясы мына ушул жерлерди баардыгын тегистеп бул жерге топурак алып келип төгүп, монтип бак отургузуп атышат да. Мына эң сонун иш-чара. Мына азыр кайрымдуулук иш-чарасы. Мына ушул бул жака келген баардык каражаттар, акчалар баардыгы мына кайрымдуу инсандардын каражаттары, туугандар. Мына азыр ушуларды жалпы эл биригип туруп азыр жакшы, кандайсыз? Бак отургузабыз азыр. Maşallah. Demirlan, beri ötkülü buna bismillah. Bul жактан баштайбыз иншалла. Неме? Ушул жактан баштайлыбы же аркы астынан баштайлыбы? Бола берет. Тигип атышат патерде. Тигип атабы? Жүрүңүздөр, алдынан баштайт экен, жүрүңүздөр, алдына төп, алдына, жүрүңүздөр. Жүрүңүздөр. Асыл, жүрүңүздөр. Я. Ошону айтам. Чолпон эже бияка базабыз. Assalamu alaikum туугандар. Биз эскертип кетели. Бүгүн биз Жайыл району Карабалта шаарына жакын жерде Индом дом инвалидовго келдик. Мына ошол жерде бак отургузуп берүү акциясына келгенбиз. Кайрымдуулук акциясы бул. Мына азыр мына ушул 250 оорулуу жашайт экен бул жерде. Мына ошолорго көчөт отургузуп берип, мына ушул көчөттөрдү көмөлүү дарактарды отургузуп берген келгенбиз. Ошол иш чараны баштадык. Кудай кааласа иншалла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам.
Assalamu alaikum, адеңіздер? Саламатсыздарбы? Кандайсыз? Темир аке, кандайсыз? Assalamu alaikum. Иш илгери болсун. Машалла, машалла. Ва алейкум ассалам. Кандайсыз аке? Кандай иш илгери болсун, туугандар. Ай, молодецтер. Ай, молодцы. Ана сонун кылып баг отургузуп атышат. Алла разы болсун. Мына ушул Алланын ыраазычылыгы үчүн жасалып аткан иштер берекесин берсин Кудай. Мына ушул эмени мына ушул Тушустагы могу зданияны Яшар деген ишкана бар. Ошол куруп бериптир. Мына лежачий стационар дейт. Мына ушул жерде бир канча дейт, бир 70 аял жатып, уже инвалид болуп жатып калган аялдар экен да. Мына ошолорго мындай кошумча дагы бир корпус жасап куруп бериптир. Яшар ишканасына Алла разы болсун. Караңыздар кандай сонун кылып немени куруп беришти. Мына ошолорго эртеге ичине мебель киргизип, баарын дайындап коюшуптур. Эртеге ошол жака бул оорулууларды ошол жака көчүрүшөт экен. Эртеге жалпы эл киришти ишке. Мына туугандар сонун бактарды алып келип отургузуп атышат. Ушул иш-чара булардын ушул Индомдун дагы жери бар экен. 73 гектар жери бар. Бул азыркы мына отургузуп аткан бактар бул только начало да. Ушул биз жасай турган иштин башы эле бул. Биз жасай турган иштин эң башы. Бул жерде мына Жайыл районунун акими, зам акимдер бар. Мына. Ассаламу алейкум. Кандайсыз байке? Саламатсызбы? Кандайсыз? Жайыл районунун акими. Жакшы. Алла разы болсун, таксырым. Мына өтө жакшы жумуштарды баштапсыңар. Мына эми ушунун пайдасын ушул Индомдо жашаган биздин апа эжелерибиз көрсүн, карындаштарыбыз көрсүн. Жакшы жашылдандыруу бул Кудайга жаккан жумуш. Мына аким баш болуп келип өзү ушундай баг отургузууга катышып жатат. Бардык аппарат жетекчилери, мына Кара Балта шаарынын активдери баары келип ушул демилгени колдоп жакшы иш-чара болуп атат. Мына көрүңүздөр. 90го ардыгери. Өзү баштап келди, ала келди. Алла разы болсун. Мына туугандар 90 жаштагы абабыз келип ушул баг отургузууга катышып ушул акцияны колдоп келиптир. Ассаламу алейкум. Аба, кандайсыз? Саламатсызбы? Жакшысызбы? Тынчсызбы? Ай, рахмат сизге, Алла разы болсун. Өбеке кандай жүрүп атат? Жакшы, Кудай Ай, жакшы. Жакшы, өтө жакшы. Менин убактарда жакшы болот, Кудай буйрса. Иншалла. Менин планымда көркүн ачат да. Иншалла. Өтө жакшы. Жайыл карман. Оны түнү ушундай эле кылып тур. Бисмилlah. Бул жерде Индомдун кызматкерлерине Алла разы болсун. Булар ушул отургузган бактарга кам көрүшөт. Бул баягы талаларга отургузуп эле басып кетет го. Селфи жасап эле андай эмес. Бул жерде мына шланга менен суу келет. Такай суу болуп турат. Мына ушул бактарга кам көрүшөт. Суусун берет, азыгын берет. Сонун карашат. Кудай кааласа.
Ол да окшойт, э? Терең болуп кетсе да суу күйүлгөн. Бир бакыт суу берип коем. Ай, молодцы. Бардығы чуркап иштеп атышат. Жайы. Неме бұл жақты көргөздік. Эми тиякта багы мөмөлүү бактарды отургузган жакка өтөбүз. Азыр ошакты тартып берем. Азыр тиякта алма, алмурут, өрүк, гилес отургузуп жатабыз. Бул жакка азыр ошакты тартып беремин. Мына бул жакка азыр мөмөлүү бактарды отургузабыз. Азыр жерин даярдап атышат жигиттер. Чуңкурраак каза бергиле, таксырлар. Чуңкурраак боло берсин. 50-60 кылып тура бергиле. Көчөттөр кичинеле. 50'den көп деле эме болуп калат го дейм. Каза бергиле. Бирок өзү стандарт бирге бир казылып, тереңдиги бир казылып, ошондой кылып отургузуш керек эле. Могу жер кээ бир жерлер бетон. Ошо бетондорун Ай, молодцы. Каза бергиле. Елі қылар. Иә. Ошол немени чуңкурдун бираз кеңейтип алып туруп эле. Бисмилла деп. Иншалла. Жакшы. Ашка бул не? Гилес, э? Жакшы. Жакшы. Су ташый бересиңер кыздар. Су алып келе бергиле. Суну тияка өттүр, шланганы бияка бергиле деп сурагыла. Анан мыякта кыздар. Түз бар. О. Тиякта чака көп экен. Ошактан алып келе берле чакаларды. Эмен лопатканы алып кеңейте бер. Ала бер, күрөктү алып туруп кеңейте бер. Жерлерди каза бергиле. Кеңирээк кыла бергиле. Кенен болсо тамыры тез жайылат да, өзү эмеси боюнча, баягы правиласы боюнча яма бирге бир, тереңдиги бир болуш керек. Анан борпоң топуракка ошол көчөт отургузулат да. НПК деген жер семиткич бар, ошону аралаштырып туруп. Жер семиткич каерде эле? Балдардан алып туруп. Аны деген курук эле салабыз. Курук эле топуракка аралаштырып туруп, сээп салып берет. О. Ай, молодцы. Кыздар тети көчөттөрдөн бирден чечкилееми. Чечип кармап берип тургула, байкелериңер эгет.
Bir-birden çeçkile oşan. Bolorun çeçkile. Bolorun çeçip. Tak. Anan birinci bir boğunu bütürgülü. Bağınday katar oturguzulsun da. Хорошо? Байке жерсем çıkışkayakta. Baldarda aytın ap kelsin. Neme? Kızlar, neme? Bir boğunu karmagıla, tigilerge tibe turgula, mo tügөнгөндөн анан кийин экинчисин. Al para vergile. Karmagıla bir-birden al para vergile. 40'ta hazır tetiге toprak aralashtirila. Çirigen 40 bu? O'sha yerda guruhmen olib o'rtgandan da. O. Çeleke salıp turuyla al para. Chelakada sasot. Bir-birden töküp turup. Dara kelgendeyin düşünüz ko'rsak. Tiyaka oturgusqila. Bardığın bir katar. Dara kelsinler. Ya darını istemdi. Nime karmap tursun birden. O. Anan bayağınday Баштап берип коелу, başlap berip koyduk inşallah. Assalamu alaikum, урматтуу эжелер, урматтуу байкелер, кош келдиңер. Бул демилгени мына былтыртан баштаганбыз. Ушул Орто Азия багбандар борборунун жетекчиси, лидери Карындашым. Абдулла Ташиев Siz operator olup oturacağız. Видео тартайм да? Tartıyorsunuz. Демилге болуп 75 миң сомдой акча чогулду, Кудайга шүгүр. 50 сомдо, 100 сомдон отургондор бар. Анын ичинде ошол дин алымдары бар. Анан атайын демилгеге Абдулла Ташиевич ушул билет жок болсо да коштон учуп келди. Мына буюрса Кыргызстанда миңдеген гектарларга ошол президенттин демилгесин колдоп, ошол мурас калсын аркабызда деп, мына бак көчөт отургузалы деп, жашыл Кыргызстан болсун деп, атайын мынакей сиздердин демилгениңиздер менен ошол Кара Алтандын мэриясына, акимиятка, ошол жетекчилерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Анан ошол биздин коногубуз, ушул демилгенин уюштуруу тобунун төрагасы Абдулла Ташиевичке сөз берсек анда. Assalamu alaikum. Жалпы жамат мына ушул акциянын катышуучулары саламатсыздарбы? Мына келип бергениңиздерге чоң рахмат. Азыр өзүңүздөр билесиздер, башка мамлекеттердин бардыгы зеленый экономика деп өзүнүн жерлеринин бардыгын ушундай мөмө берүүчү бактарактар менен толтурушуп, өздөрү толук мөмө жемиш менен камсыз кылып жатат да. Ошол эле кезде мына ошодон куруп калбай, мына биздин Кыргызстаныбыздагы эки акция жүрүп жатат. Жашыл Кыргызстан, анан дагы бирөөсү болсо мына ошо Жашыл Мурас деп. Президенттигибизге анан кийин Жашыл Кыргызстан деп ушул Иман Нуру партиясынын эки демилгеси жүрүп жатат да. Мына ушул демилгени колдоп, жалпы Кыргызстан эли бак отургузуп жатат. Мына ушул бак отургузганда биздики көбүнчө эле алпарабыз, бакта алпарабыздагы адреси жок эле, суусу жок эле жерге отургузсак оюн. Расход да ушунун барычы. А биз болсо ошону тескерисинче бактын ээси болуш керек деп. Мына азыр Кыргызстан боюнча бир 20га жакын индом бар экен, ушундай. Bundan başka bala bakçalar var, bundan bölük dettomdor var, karlar uyuyu var, oşulardın bardığının özünün privilegiyaşı teritoriyası var iken de. Buna uşul da Karabalta Çaylı rayonundaki indomdun özünün 73 hektar yeri var. Buna uşul 73 hektar yerge, buna giyinki Jashıl Muras, giyinki uşul Jashıl Kırgızstan degen aksiyaga katışuculardın bardığına biz uşul indomdor var. Ошол детомдорго карлар үйүнө мындай мөмөлүү дарак отургузуп берүү акциясын баштадык да. Мына ушуну ушул колдоп берген жалпы ушул дин алымдарына, мына жөнөкөй жарандарга, студенттерге, мына ушул Жайлы районунун акимчилигине, мэриясына терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул демилгени дайыма колдоп эсиңерде болсун. Мына ушул жерде 73 гектар жер бар. Ошонун бардыгын мөмөлүү бакка толтуруп туруп, ушул индомдогу ушул биздин бирадарларыбыз, ушул бечаралар дагы, мына биз алма жеп отурганда ушулар дагы алма жесин. Биз черешня жеп отурганда булар да жесин деген ушул демилгени көтөрдүк. Колдоп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Бардыгыңыздарга Алла Таала ушул бүгүнкү кылган ушул кайыр садакаңар, бүгүнкү кылган ушул
ушул убактыңарды, мал жаныңарды аябай ушул жерге келип, ушул демилгени ишке ашырып жатасыздар. Бардыңыздар, бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат. Анда ошол мекеменин мүдүрү Темиркул Өзбековичке сөз берсек. Темиркул аке. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор. Бардыңыздардан Алла разы болсун. Биринчиден Абдулла Ташевич мына 2 жыл мурун келип кеткен. Келип кетип ошол жерде эле келип айткан, ошо мен айттым, ошол жерде бир алма кылсак деген ой бар эле. Абдулла Ташевич ошону унутпай, быйыл мына бул ишке өзү колго алып уюштуруп баштады. Кудай буйруса, жанагы айткандай, бизде алма гектарлаган алмабыз болсо, биз ойлоп атам, биз андай ошонун күчү менен пайда көрө турган болсок, биз андай баягы жалдырап сурап жүрбөй, өз ноокатыбызды өз тындырып кетип элек да. Бир чети бул президенттиндагы программасын ишке ашырып атабыз. Буга эми бизге мына могу жерге 200 түп алма тургузуп, ушул жерге салым кошкон мына биздин мэриянын Кара Балта шаарынын мэриясынын эмеси, вице-мэр, Алла разы болсун, ушул жерге погрузчик алып келип тегиздетип, дагы Шагыл таш колуна даражак медреселер келип ушу таш чыкканга туткарына жардам беришти. Биздин Жайыл районунун акимияты да бизге дайыма навстречу барат, мындай кандай сурануу болсо бизге жардамдашып турушат. Ошон үчүн жана Абдулла Ташевич айткандай, чын эле Кара Балта шаарынын мэриясына, жетекчилигине, Жайыл районунун жетекчилигине ыраазычылык билдиребиз. Ушул кылган ишибиздин Алла таала эмесин берсин, баягы сообун берсин. Ушу ким жардам бергенин баарына тең 1000 эселеп сообун берсин сиздерге. Жана ушул түшүмү жакшы түшүм болуп, биздин ушу майып болгон муктаж адамдарга жакшы витамин болуп берсин. Барыңыздар, рахмат, Алла разы болсун. Рахмат. Анан ошол урматтуу көртүгандар, урматтуу көрүүчүлөр, ошо биз Жусуп Баласан аттуу улуттук университет студенттери келди, мугалимдери, анан Султан Мамбетов халифатына чүй университетинин жалпы мугалимдер жамааты келди, буюрса. Алар кийим-кечекти алып келишти, памперс. Анан ошол Султан Мамбетов халифатына чүй университетинин ректору Эльмира Зарлыкова келиңиз, эже экөөбүз сөз сүйлөп коебуз. Салымыбызды кошобуз деп, ошо памперс кийим, анан ошо студенттер дагы университеттин студенттери көбүрөөк эмек болчу. Бирок бүгүнгө 25 киши маршрутканын ичине батат. Экинчи маршрутканы баягы суббота деп ойлогонбуз. Анан 5-күнү деген ушунчу кичине азыраак болуп калды. Бирок бүгүнкү канча бизге саженцы берсе да ошонун баарын биз бүгүн жааганга карабай, ошонун баарын деген максат менен келдик. Бул биринчи жолу эмес, уже экинчи жолу, биринчи жолу биздин первый проекттер келип кеткен. Кышкысын азыр жактан бери айтылгандай, в этом году насаждение зеленых, посадка насаждений деревьев болгон үчүн действительно экинчи жолу уже акцияны биз катышып атабыз. Чоң рахмат. Бизде эң главный спонсору биздин мына Темирлан Ахматов, Телмирок кайрымдуулук фондунун мүдүрү. Ошо башынан аяк мына мен жумушка киргенден баштап чогуу кылып атабыз баарынча. Ошо Темирландын аркасы менен канча эме спонсорлор келип атат. Мына жаңы корпус салынды, көрдүңүздөр. Тиги могу 4 этаж килеген 2 зданиянын полный пластик терезе кайылды, 30 000 доллар. Суу чыгарылып атат. Ар кайсы корпустардын ичи ремонт болот бул жердечи. Мына бүт барына Темирлан өзү. Анан главный спонсор ушу деп айтам да. Мына ушундай инсандар көп болсун. Өзүм дебей, өзгө деп жашаганга эмне жетсин дейт да. Бул дүйнө, бул өтөр кетер дүйнө. Биз канчалык акчаны көп жыйнабайлык, мына Владимир Владимирович Путин айткандай, все, что мы нажили в этой жизни, это в третьем поколении переходит совершенно чужим нам людям, да, вот это. И зачем нам столько? Вот столько зачем? Вот жетиштүү болсо альхамдулилля жашайлы, башканы не бөлүшкөндө Алла субханала таала береке берет. Мына биз алып үйрөнбөй, берип үйрөнөлү да. Бул деген эң чоң бир неемат. Алла таала ушундай жумшак жүрөк берсин бизге. Биз жеп аткан наныбыздын жарымын берип үйрөнөлү. Мына ушул Темирлан ушунун баягы мындай тирүү примери да. Бул жигит өзү, мисалы үчүн өзүм эле дебейт, өзгөлөрдү ойлоп, мына ушул Индомдун канчалаган муктаждыктарына жардам берип атат. Мына иним иншалла Фирдаусту сатып алып койду. Мына бардыңыздарды айтамын. Шундай болойлу. Ушул жигиттен сабак алайлы дагы, бардыгыбыз кайрымдуулукка жашайлы, кайрымдуу болойлу. Мына келип бергениңиздерге чоң рахмат туугандар. Мындай иш-чараларга ар кимди Алла таала кабыл кыла бербейт. Бул деген избранныйларга гана. Мына 83 окуу жай бар да.
жогорку окуу жай бар. Ошонун ичинен мына именно мына ушул окуу жайга буйруптур да. университетinin Султан Мамедкалиева. Ана мына бул кабыл болгону мына толтура деген мэрияда иштеген жигиттер бар. Мына сизди чакырыптыр да Алла Таала. Бул дагы өзүнчө неемат да. Бул деген мына ушул жерге келдикпи? Биз деген значит амалыбыз туура. Значит биз туура жолдо бара айтабыз. Кайрымдуулук бул Алланын берген бир белеги. Ошо белекти кабыл алып үйрөнөлү туугандар. Чоң рахмат. Бардыңыздарга Алла разы болсун. Жакшы, анан ушул сиздерге да салам айткан ушул баягы кол бошобой калыптыр. Иман Нуру парламент фракциясынын лидери Нуржит Кадырбекович саламын айтыптыр. Анан өзүнүн кеңешчи жардамчысы, дин алымы Ахмадали Байкебевич келген, мынакей бурса өкүл болуп, куттуктоосуздар. Alhamdulillah. Barыңыздарга ассаламу алейкум. Агай келбей калды. Бизди жөнөттү. Биз бираз коомдук кеңешчиси болобуз. Атыбыз Ахматали. Барыңыздарды куттуктайм. Ушу барыңыздар ушу соолукка ээ болушуна анткени кабыл болгон амалда. Кудай таалам айткандай, кыяматтын акыркы күн болсо да ээк калбай дейт да. Бул эч өкүнбөй турган күндөрдүн бири болуп эсептелет. Ушундай күндөр күндүгө боло берсе, анткени мындай коргону бар, суусу бар, шарты бар жерлерге мөмөлүү дарактарды эксек, Кыргызстан боюнча ушундай канчалаган садиктер бар, канчалаган мектептер даже бар. Ошол жерлерде биз мына союз малда жүрүп калганбыз, компот ичкенбиз, сухофрукты кылганбыз. Ар ким өзүнүн чарбасын өнүктүрүп, сатып болсо ашканынчы бөлүшүп жүргөн да. Азыр мисалы мен мурунку жайларга барсам, бактар кургап калган да, баары тонолупчу. Эми ошону кайра кайтарып, кайра ордуна келтирип, мөмөлүү бак дарактарды эгишибиз керек. Өтө пайдалуу. Чет мамлекетте жүрөбүз, керек болсо жолдун боюнда апельсиндер, мандариндер төгүлүп жатат. Жолдун боюндачы канчалаган береке да. Ушул нерсени өтө көп мына Абдулла Ташиевич мырза канча айтып келатат, эч кандай түшүнбөй атат да, бийлик дагычы. Ошон үчүн мына профтех училищелерде мисалы тамактары бекер. Быйыл дагы тамагына акча кошуп көтөрүлүп калган тамактарычы бекер. Эми ошо жерде эле бош жайыттар жатат да. Жөнөкөй жерлер жатат мына. Азыр бир карап атам, бир ревизия кылып көргүлө. Ар бир мектепте компот болуш керек. Ар бир садикте, керек болсо университеттерде болуш керек. Мындайчы, ошо жерлерге мөмөлүү бак дарактарды эксек, сухофрукталарды толтурсак, убакыт заман менен, витамин менен камсыздасак, келечектин балдарыбызчы. Ушу пропаганда, ушу идеяны бүт Кыргызстан боюнча аткарышыбыз керек. Анткени мына сапаттуу көчөттөр бар экен, канчалаган аракеттер болуп атат. Ушул үнүбүздү бийликке жеткизгенге биз ушу салым кошуп атабыз баардыгыбыз. Биз деле элден чыккан бир кеңешчилербиз, мындай карапайым адамдардын бирибиз. Буюрса, ошоңо баарыңыздарды куттуктайм. Мына иш-чара өтө сооптуу. Баарыңыздар ушу соопко ээ болуңуздар. Эч өкүнбөй турган күн бул. Баарыңыздарды куттуктайм. Иш-чарабыз, сөзүбүз жеткен жерге жетип, иш-чарабыз ийгиликтүү болсун. Азыр өзүңүздөр билесиздер, бардык эле ушул үй куруп, көп кабаттуу үй куруп, анан кийин ошодон көптөгөн прибыльдерди алып, киресе көрүп, строй компаниялар Кыргызстанда аябай көбөйүп кетти да. Ошолордун прибыли болгону 12% экен да, 13-14-15% экен да болгон прибыли. Анан мына бак жөнүндө айтып берейин. Мисалы үчүн мына бактын ушул турушу өзү 360 сом болсо, буга 240 сом менен капельный система коюлат. Анан буга 300 сом менен жанагы тосмосу коюлат. Анан 100 сом менен отургузулат да бул. Мына 1000 сом вложение кыла турган болсок, мына ушул бакта экинчи жылы мына ушул 4 алма берет да. 4 алма 200 грамм, 800 грамм алманы базарга барып сата турган болсок 100 сом акча болот да. Уже биринчи жылы 100 сом менен минус болот да. Отургузганын акчасын чыгарып берет. Кийинки жылы уже бул 45 алма алат. 200 грамм 9 килограмм алма болот уже. 9 килограмм 900 сом акча болот да. Уже экинчи жылы полностью өзүн бул 100% актап бүттү. 3-чү жылдан баштап туруп, бул прибыльга чыгат да. 3-чү жылдан баштап уже бул силерге киреше бере баштайт да. 10 килограмм алма берсе, базарга алып барып сатсаңыздар,
Бул деген бергенде дагы эң сапаттуу жакшы алма берет. Дүйнө жүзү тааныган мына биздин базарларда 240 сомдон сатылып аткан Гренни Смит, Редчиф, Голден Делишес, Галавал, Джеромини, Скарлет Супер деген алманы берет да бул. Мына ушул вложение. А болбосо домду кура турган болсо 3 жыл 4 жылда эксплуатацияга берип алып прибылин чыгаргыча, а болбосо 5-жылы ушул туруктуу силерге киреше алып келе турган чоң бир инвестиция. Ошон үчүн ким инвестиция жасайм десе, ошолордун бардыгын бакка салыңыздар. Туугандар, бак бул токтобой турган, бул дүйнөнүн дагы каражатын берип турат, акыреттин дагы оокатын берип турат. Мына ушул бир бак бир күндө ээсине ким отургузса ошого 6 миллион жолу ыстыкфар айтып турат экен. Астагфирилла деп. Кайсы балабыз айтып атат бизге ыстыкфар? Канча баланы бактык? Кайсы балабыз бизге бир күндө 6 миллион жолу ыстыкфар айтат? Убактысы да жетпейт ага. Мына бак 6 миллион жолу ыстыкфар айтып кетет экен. Ошон үчүн бардыгыңыздарды бак отургузгула деп чакырабыз. Бул деген акыреттин оокаты. Бул дүйнөдө биз салган үйүбүздү, машинебизди эч нерсени алып кете албайбыз. А моодон кумурска жесе, будан эл жесе, буга келип куштар консо, ушунун баардыгына сооп жазылат экен да. А бир сооптун бул деген бир сооп алыш үчүн азыр бул дүйнөдө жеңил. Аркы дүйнөдө эч кандай байлыкка эч нерсеге алмаштыра албайбыз бир соопту. Ошон үчүн азыр колубузда ушундай шанс болуп атканда ушуну пайдаланып сооп таап калайлы. Азыр бүгүн келдиңер, силер деген ушул океан соопко иштедиңер. Ошолуңуздардын бардыгын Алла Таала өзүңүздөргө жазып берсин туугандар. Ошол эки койлу. Иман бойлу. Мына вице-мэр Карболтан, Урмат мырза өзү. Келиңиз, Сизге дайыма бир сөз сүйлөп коюңуз, жакшы. келиңиз, урматтуу. Карболдорубузду айтып коюңузчу. Шараға қатысушылар ең біріншіден барған қош келіпсіздер бізді қуаныштау жақсы акция тұрып биыл негізі 23 жылы Қырғыз Республикасы президенттің алқағында жарылады. Барыңыздар ұсынар үшін Қырғызстан бойынша республикалықта административтік реформа жүреді. Аймақтық реформа. Учаскелер бұға дейін Жайлы районының Восток деген айыл аймағында ушул реформанын алкагында ушул жакын арада Карабалта шаарынын карамагына кирди. Ол бул жерде шаарга карап алды. Ошол акыркы президенттин указы декабрда чыккан. Эми темир козбек буга жерде кылган жакшылыктарды өзүңөр айткандай ниеттердин баарын кабыл кылсын. Кудай буюрса жашыл мурастын алкагында Карабалта шаарында былтырдагы 5000ден ашуун бактырактан келип Кудай буюрса бул направленияда да иштеп быйыл 24 жылда бюджет отолуш территориябыз да көбөйдү буюрса. Ушундай сиздердей болгон патриот жакшы адамдар көп берип турсаңыздар бизди ар дайым колдоп коштоп турган. Анда отуз көрсөтүп бересиздер. Ана баштап бересиздер. Ана келиңиздер. Келиңиздер, кана. Мынакей. Орта Азия багуандар биримдигинин президенти Ташиев Абдулла Ташиев өзү отуруп берип атат. Кудай буюрса бисмилла деп туруп. Туугандар, мына отургусканда мо бактын мо жери көмүлбөш керек да. Бул интенсивдүү бакта мо жер киндиги деп коет. Уланган жерден эгерде көмүлүп калчу боло турган болсо, бул жерден бутак чыгарып берет дагы. Мо дарактын структурасы бузулат, жапайы болуп кетет да. Ошон үчүн дайыма мына ушул жерден жок дегенде бир күкүрт деп коет. 5 сантиметр атак. Ушундай кылып көтөрүлүп турганы жакшы. Азыр отургузганда мындай кылып утуру топурак таштаган сайын көтөрүп турабыз да. Абдулла Ташиевден мастер-класс. Салдым деп топурак.
Бул жер тосмосу бар экен, эч нерсе болбойт. Любой жакка боло берет. Тосмо бар жерде. Бул атайын ушул мынакей. Өзү биз обычно отургусканда кык салдырбайбыз. Себеби дегенде кыкта намотот курттар бар да, ошолор мына ушул бакты жеп коет. Эми азыр болсо буну башка жер семирткич жок экен. Ошого байланыштуу азыр ушун менен отургусуп атабыз. Бар экен, каптан кошушуп атат го. Ол азыр да. Жоқ енді. Кечіне бар болса, күні болса, неме енді. Ошондо көтөрүлө берет. Эми төлөп коебуз. Жер семирткичти кийин деле кошсо болот да. Боло берет, капелька коюлат буга. Капелька менен берилет. Эми суу куюп. Суу куябыз. Азыр суу алып кел. Бисмилла деп Кудай буйрса. Келиңиз, Аким мырза. Кош келдиңиз. Мынакей акимдер ушундай болсо тез эле оңолобуз деп турганда. Иншалла. Акимдердин баары ушундай. Мен мындай аз көрөм да. Сиздей болуп тендеп иштеп турса эле. Жок, Төрөгелди калуу бизге жыл сайын келип турат. Анакей. Суу боюнча маселеде өткөндө айткан окшойсуз да. Сразу башкача болуп калды. Суу беребиз, качан керек деп. Аны айтпаз мурда эле кыргызым болду. 73 гектар жерибиз бар экен. Мына ошол Индомго тиешелүү 73 гектар жердин баардыгына ушундай кылып мөмөлүү дарактарды отургузуп берели. Мына ушул Индомго бул деген чоң жардам болот да. Ошол бир баклажка. Бул алмабы ошондо? Бул алмак токсот. Бул жакта ошондой асарти болуп келди, урматтуу көрүүчүлөр. Абдулла Ташевич айтты, бирөөсү бышканда, кийинкиси гүлдөйт экен, анысы жеп түшкөндө үчүнчүсү, анан төртүнчүсү, анан сактай турганы ошол. 10 түр келди, 10 түр. Кудай буйрса бүгүн Бул ушундай кылып сепкиле. Балдарга да үйрөтүп кой. Бул үстүнө. Анын үстүнө суу куя албайбы? Уйлуп коет азыр. Төбелейсің ма? Киндиги чыгып туруш керек экен. Топуракты салып бүтсүн. Ортосуна суу куюп коюш керек экен. Токтоп тургула. Туугандар, мен неге кыздар, балдар келсеңер, көчөттү мындай отурсаңыз келе, үйрөнүп алла, келе. кырк салбагыла дейм го. Могу деген курт бар да. Мына ушул курт могу тамырды жеп коет. Мына бардык эмелердин косточковый деп коет, катуу данектүүлөрдүн тамыры татуу болот. Ошонун тамырын жеп салат. Ошон үчүн кык жолотпогула деп биз ошон суранабыз да. Анан эгерде кык сала турган болсоңуздар, ошол кыкты предварительно бир жерге коюп туруп, анан жанагыны күнгө жайыш керек. Күнгө жайганда могулар кур өлүп калат. Өлүп калганда кийин салса боло берет да. Анан кык жок дегенде 2-3 жыл ушул чириген кык болуш керек да. Мына ушуну эске алыңыздар. Кыкка көп басым жасабаңыздар. Муну эме кылдык, Абдулла Ташевич. Кырктан салып, ол менен селебир айтат да, арасында курт сутун алып салдык. Алдыңарбы? Багы майда курттар бар, намотот деген курттар бар да, алар деген такыр өлбөйт. Ошол өлбөй алат экен да турганда, ошон үчүн баягы Өлбөйт, ошон үчүн. мээнетибиз тек кетпесин десек. Ошон үчүн эч качан кыкты иштетпегиле, анан көрөктө биогумус салгыла. Ошол эң жакшы жасаганыңар ошол болот. Болду, өзү эртеге эмне тартылгандан өзү катып калат. Мына кийинкиге өтө бергиле. Кийинкиге бияка Ошол могу Аким Жайбарган Аким Төрөгелди Калыбекович, сиз бир калоо тилектериңизди айтып койсоңуз ушул. Жесем иштен бергиле. Жесем иштеп токтоп тургула. Бул МПК деп коет. Бул МПКда так азот болот, фосфор, анан калий. Мына ушул өсүмдүккө эң керектүү 3 элемент бар. Ушул МПКда. Ушул МПКдан мына ушул көчөттөргө чоң кичинесине карап туруп, эгерде чоң жер казыла турган болсо,
Ал жерге 3 килограмм салынат. Эгерде кичинекей болсо 500 грамм жеткизилет. Суу алып келиңер. Жансуу да коy. Жансуу сөзсүз беришибиз керек. Şimdi alып alalım. Болбойт. Бул немени сорып алат, чөптөрчү, тамырлар. Витаминди сорот да. Ошон үчүн колдон келсе тамырлуу эме кошулбаш керек да. Бияққа тигini қойып тұрады. Бияққан дәрілер. Су берип койгула. Мен Абдулла Ташев жанында жүрүп берип, ошо мастер-класс алып уже азыраак көп нерсени алып үйрөнүп калдым. Анда мен бияққа бір пара сейт шығармын да бұлардың бәріне. Көмө. Суу бердиңерби? Сеп, içine toprak taşlamandan su verir. Жарым эле шегір. О, септен үстіне топырақ шақош керек екен. Болды, hem toprak taşlap koy. Salı ver toprak. Анда не сөз сөйлеп қойып келе барам сөйлеуімді Жігіт бияқап кел. Бияқап келем мен. Tanıştırayım. құрметті бүгінгі көчөт егеуі біздің ошомда 250 қыз балдарыбыз жерде интернатта жашашат. Ошондо атайын биздин ушу Кыргыз Республикасы боюнча Орто Азиядагы балык бөлөк балыкчылыктын жетекчиси Минибес Камчыбек Ташиевич өзү келип отурат. Абдулла Ташиевич өзү келип отурат. Мен ойлойм мына бүгүнкү акция жакшы өттү. Суу куюп тур. Дарын үстіне бір тіке топырақ, ана су. Суның тетігінде топырақ бар. Үстіне топырақ өткенен су бар. Бак болуп калсын. Анан бөлөк отуруп эсептеп отурган жерлерине чоң половня дарактары ясына бүт ошолорду эгели деп план кылдык эле сиздердин келишиңиздерге карасач мына бүгүн ойлойм ошо биздин баягы койгон тапшырмабыз милдетибизди аткарып ойлоймун сиздерге мен райондук мамлекеттик администрациясынын атынан жеке өзүмдүн атыман чоң ыраазычылык билдиремин. Мына Кыргызстаныбыз боюнча чоң жумуштарды баштап элге биздин жамандарыбызга бакты кандай чыгуу керек, кандай күтүү керек, кантип өстүрүү керек баар жогун мына өзүңүз көрсөтүп үйрөтүп келип атасыз. Мына мен ойлойм эми жалпы мына биздин Кыргыз Республикасы боюнча президентибиз 3 айлыгын жарыялаган көрктөндүрүү, жашылдандыруу боюнча ошол эле биздин областыбызда дагы 3 айлык атайын иш-чаралар каралган. Ошонун деңгээлинде биздин районубуздун деңгээлинде дагы 3 айлык иш-чаралар каралган. Мына ошонун негизинде ушул биздин Индондун алдында чыгып атканы ошол дагы биздин чогуу ушул 3 айлыкка кошкон салымыбыз болот деп эсептеймин. Анан сизге ден соолук, ишиңизде ийгилик каалайбыз. Ар дайым ушу элибизге мамлекетибиз бизге эмне кылып берет дебей, мамлекетибизге биздин Кыргыз Республикасыга биз эмнени кылсак болот деп мына чоң программа менен иш алып кетип атабыз. Ушул программа ушу элибиз колдоп, биздин багбанчылар колдоп, ушу биздин Кыргызстаныбыздын ушу Токой бак баскан жерлери көбөйө берсин, ийгиликтер көп болсун. Анан эми бирге улойлуу Кыргызстаныбыз үчүн салымыбызды кошойлу. Ар кимибиз өзүбүздүн аракетибиз менен бирден салым, экиден салым алсак биздин Кыргыз Республикасындагы өнүгүп өсөт деген ойдомун. Рахмат сиздерге. Келипкенибизде чоң ассалат. Анан биздин апан Абдыкеевич келип отурат. Былтыр 90 жашын белгилегенбиз. Бул Жайыл районунун согуш ардагерлеринин, анан тылдагы иштеген эмгекчилердин төрагасы. Бүгүнкү күнгө чейин официалдуу түрдө биздин райондук мамлекеттик администрациясынын алдында офиси бар. Мына ошол жерде иштеп, эмгектен иш алып барат. Мына азыр 3 биздин фронтайыбыз бар. Согуштун катышуусу 3 фронтайыбыз бар. Бири Сусамыр айыл аймагында, экөө Карабата шаарында. Анан биздин түздүккө тыла дагы көп. Мына биз жылда райондук структураларыбыз менен биргеликте райондук мамлекеттик администрация 1 күндүк зарплатасын биз
которуп турабыз жыл сайынчы. Бул где-то бир 600-700 миң сомго чейин акча каражат чогулуп калат. Ошону Апан Абдикеевичтин ошо алдында, төрагалык алдында биздин ошо эмгек жана согуш ардагерлерине жардам катары ошону колдонуп иштетип келишет. Анда сөздү мен Апан Абдикеевичке берейин. Эми рахмат силерге ошотой ушуяка келип, эми бул дарак деген сөз, бул өмүр деген сөз да. Адамдын өмүрү кандай болсо, бактын өмүрү да ошондой болот экен. Анан эми ушунчалык дарактарды отуруп, ушунчалык жаштар кишилер келишти. Ушул отургузган дарагыбыз асман тиреген бак болуп, элдин ден соолугу үчүн мындай бир жардам кылсын да. Анан эми эң башкысы ушул бакты отургузуу эле жөн болбостон эми муну сакташ керек, багыш керек да. Жаш бала кандай бакса, жаңы отургузган баарысын ошондой багыш керек. Анан эми республика жетекчилиги менен силер жакшы мындай көңүлгө көтөрүп атасыңар 3-4 жылдан бери. Чындап келсе 7 миллиондон ашык халкы бар республика. Бир эле дарак отургузганда карагай болобу, жаңгак болобу, арча болобу, канча жер бар бизде бош. Ушул эле Карабатадан бери келатканда канча бир бош жерлер бар. Нарында, мен өзүм Кочкордомун, канча бир жер айдалчы соко менен, азыр айдалбай калды. Багы үлүш жер жеп, жакшы жерлерди алды дагы, сугаттар кара топуракка жөнөкөй таштак жерлер калып калды. Анан эми ушул жакшы эле демилге болот. Ушул Белоруссиянын посольствосу Кыргызстанда согушка Белоруссияга катышкан солдаттарга бир жардам берсе, ошону айткан. Кыргызстандын жериндей жер жок. Кыргызстан жалаң өз эл эмес, бүт Орто Азия, башка тиги Европанын элдерин бага тургандай мүмкүнчүлүк бар. Антип жаратылыш шарты ушунчалык дейм. Чынында эле ошондой менен илгертеден бери ошо калмактар, Кокон хандыгы, Казак султандары бекеринен чүй жергесине жазган эмес. Согуш жаралып, биякта тоосу турса, биякта түз каласы, тоодан келген менен сугарма, көпүшө сууну үнүмдү жакшы сайлаш керек. Эң башкысы ушул эмгектениш керек. Мен соңку жылдарында мектепке жаңы кирип калдым. Ошондо колхоздун таласында чоң кишилер менен катар иштеп жүрдүк күн түн көрүп. Анан азыр эмгекке көп бериле албай атышат, техникага иштешти атат. Менимче ушу эмгек жер адамдын эмгегин жебейт. Жерди ошол багыш керек. Эми ушул байсалдуу болсун, силерге чоң рахмат. İşinizde iyilik olsun, el için atkargan kısmetler başarılı olsun. Rahmet. Allah razı olsun. Amin. Emitikten bağız akjoltay bağ olsun, asmanımız açık olsun. Elimiz tınç olsun, Respublika'da turuktul orun olsun, tınç bulurlu en başkası. Amin. Allah razı olsun. Hava Özünün var jenesinden geldi. Allah razı olsun. Ertemen kalkışan gelip olgan eken kabinetimizde de. Мен укпаган күндө сайра кийинип келдим деп. Жок, мен телефонун берген да эке Дагы узун болуп бизге батаңызды берип, ушинтип мыкты ден соолукта жүрө бериңиз. Doğru, şu aprel ayında Lenинский субботникте, Каменский красный сот кеп чыктыбыз. Şu жака келчүбүз, заводко келчүбүз. Мына карысы бардын ырысы бар дейт. Мына карысын сыйлаганда гана анан кийин эл өсөт. Мына сиздей аталарыбыз бар болсун, сиздей аталарыбыздын өмүрү узун болсун. Мына ушул акыл эсиңиз менен туруп, ушул татынакай сөздөрдү, каалоолорду айтып жүрө бериңиз. Рахмат. Чоң рахмат сизге. Allah razı olsun. Английский гуманист Вальтер Скотт айткан Турбаева, у старости есть тоже свои прелести. Но жаль, что она тоже проходит. Мен уже 90-дан аштым, она уже проходит. Да. Здравствуй, третий ушел. Жақсы, университет болсын, балдар осаман болсын. Алтын, уран, астырганда пересекретар болуш деген да. Сазинезин белечи. Ошондон бери өзү геолог.